Пайгамбарыбыз айткан: таразада эң салмактуу сөз субханаллахи ва бихамдихи субханаллахил азим. Мына, таразаңызды салмактуу кылгыңыз келеби? Мына зикирди айтыңыз. Пайгамбарыбыз айткан: калиматан хабибатан илар рахман. Эки сөз бар, эки сөз. Ар бир сөздү айтып атпайбызбы, таразага тартылат, Алла ыраазы же нааразы болуп атат. Алла ыраазы болгон эки сөз бар экен, Алла жакшы көргөн, Алла сүйгөн эки сөз бар дейт. Хабибатан илар рахман, Аллага сүйкүмдүү эки сөз. Хафифатан аля лисан, тилге абдан жеңил, ал сөздү айтканга кыйынчылыгы жок, жөн эле айта аласыз. Сакилатан фил мизан, таразада салмактуу, оор. Кайсы сөздөр экен? Субханаллахи ва бихамдихи субханаллахил азим. Айтайлычы гана: субханаллахи ва бихамдихи субханаллахил азим. Мына ушуну сиз бир жолу айтсаңыз, Алла Таалага бир жолу сүйкүмдүү болосуз, таразаңызга бир тартылат. 10 жолу айтсаңыз, Аллага 10 жолу сүйкүмдүү болосуз, 10 жолу салмактуу болот. 100 жолу айтсаңыз, 100 жолу сүйкүмдүү болосуз, 100 жолу таразаңыз салмактуу болот. Бир хадисте пайгамбарыбыз айткан: ким 100 жолу бир күндө субханаллахи ва бихамдихини айтса, анын күнөөсү океандын көбүгүнчөлүк болсо дагы, баардыгы кечирилет деген. Кайсы сөздү айтса? Субханаллахи ва бихамдихи, ушуну эле айтса. А бизге жарымы дагы бар эмес беле? Субханаллахил азимди айтса, кандай болот? Аалымдар айтат: субханаллахи ва бихамдихини айтса, күнөөлөр кечирилдиби? Эми субханаллахил азимди айтсаңыз, даражаңыз көтөрүлөт дейт, даражаңыз көтөрүлөт. Мына эки сөз ушактагандан көрө, бирөөнү жамандагандан көрө, дүйнөнү мактагандан көрө, өзүбүздү мактагандан көрө, ушуну мен 10 жолу айтып койсом, 100 жолу айтып койсом, мен жүрөгүм нурланат, кабырым нурланат, акыретим нурланат, пулсиратым нурланат, таразада кандай Алланын сүйкүмдүүсү болом. Буну ким айтты? Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисалам айтты. А пайгамбарыбызга ким айткан экен? Абу Хурайра разиаллаху анху айтты. Ал ким? Анын шакирти. Анын шакирти дагы ким? Имам Бухари айтты. Мына, өзүбүздөгү имам Бухари. Келип, мынакей, сиздерге бири бирибизге жеткирип атабыз, жакшылыкты бөлүшүп атабыз. Калп айтпайлы, жалган сүйлөбөйлү, бири бирибиздин жүрөгүбүздү оорутпайлы. Сөз маданиятын, тил маданиятын. Мынакей, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам эмне деди? Алла Куранда айтып атат: адамдарга чырайлуу сөз сүйлөгүлө, жакшы сөз сүйлөгүлө, жылуу сөз сүйлөгүлө, жумшак сөз сүйлөгүлө, кереметтүү сөз сүйлөгүлө дейт. Коулан карима, кереметтүү сөз сүйлөгүлө дейт. Мына, адамдын көңүлү экен да, адамдын көңүлү. Ушуга чейин айтты Куранда.